Эгерде сиздер документтериңизди жоготуп алсаңыз эмне кыласыз? Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер. Мен Кубанычбек Осмонбеков, Кыргыз диаспора кеңешинин төрагасы. Көп мекендештер бизге кайрылып атат, чалып атат. Эгерде биз паспортубуздагы, миграционкабыздагы регистрациябыздарды полностью жоготуп алсак эмне кылабыз деп. Жолдору оңой эле. Биринчиден, силер кайсыл метродон жоготуп алсаңыз же кайсыл райондон жоготуп алсаңыз, ошол райондун коркпой өтпөй эле ошол райондун МВДсине барасыңар, территориальный МВДга. Ошол жерге заявление жазасыңар. Свободный форма эле жазасыңар, кат жазып, заявление жазып начальниктин атына. Жоготуп алдым, ал жерге сөзсүз өзүңүздүн эмнени жоготтуңуз бүт барын көрсөтүңүз. Паспортуңузду, миграционканы, регистрацияны бүт барын, же тыйын, кошелек болсо ошондо көрсөтөсүздөр дагы. Ошо жазгандан кийин силерден ал заявление сөз кабыл алат. Кабыл алгандан кийин силерге кичинекей талон берет. Ошол талон силерге документ болуп эсептелинет. Силер көчөдөн милиция документиңер жок деп кармаса, ошол талонду көрсөтөсүңөр. Ошол талондун негизинде документиңерди восстановление кылчакта жүрө бересиңер. Ал талонду алгандан кийин бирок заявление жазып атканда сөзсүз түрдө ошо жашаган адресиңизди же болбосо силерге кат келчү адреси сөзсүз жазыңыздар. Себеп деген МВД 10 күндүн ичинде силерге кайра ошол адреске кат жөнөтөт. Катта болсо айтып берет, же таптык, же тапкан жокпуз деп силерге мындай справка берет. Сайкал медициналык клиникасы сизге өзүнүн дарылоо кызматтарын тартуулайт. Бизде терапевт, кардиолог, хирург, уролог, гинеколог, педиатр, лор врачтар жана үй шартында УЗИ ЭКГ текшерүүлөрү, анализдер чыгарылат, капельница коюу, балдарды сүнөткө отургузуу жана башка медициналык кызматтар көрсөтүлөт. Москва шаары жана Москва облусунда 24 саат бою иштейбиз. Биздин байланыш номерлер 8926 466 7368, 8926 475 2077. Ошол справканын негизинде элчиликке барасыңар дагы, элчиликке документтерди жаңы паспортко тапшырасыңар. Ошол эле учурда параллельно элчиликтен чыгып алып туруп, сөзсүз силердин регистрацияңыз кайсыл райондо болсо, ошол районго барып туруп, ошол жака дагы тапшырасыз дагы. Ошонун негизинде ошол район силерге дубликат берет, миграционный картанын дубликатын берет, анан кийин регистрациясынын дубликатын берет. Ошо менен жүрө бересиңер дагы, паспортуңар элчиликтен келгичекти. Элчиликтен паспортуңар 30-45 күндүн ичинде келет. Ошо паспортуңуз келгенде дагы бир жолу ошол МВДга барып туруп, силердин эски данныйларыңарды жаңы данныйга паспортко көчүрүп бериңиздер деп суранасыңар. Эгерде силер мисалга алсак ID картын жоготуп алып туруп, бирок загран паспортуңуз жаныңызда болсо, анда элчиликке барып отурбай эле түз эле ошол местный УВМге барасыңар, кайсыл жерде регистрация болсо, ошол жерден силердин эски данныйыңарды жаңы данныйга көчөртүп, ошо бойдон официалдуу түрдө бул жерде регистрацияңыз бүткөнчө иштеп, эмгектенип жүрө берсеңиздер болот. Сак саламат болуңуздар мекендештер. Ушундай жаңылыктар менен бөлүшүп турабыз. Көрүшкөнчө.